بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميكروفون اشتغلت جوك بو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أرمات تبرتوغندار بغن سيزدرگ بيز قبر عذاب تورасын دايت بيرمكچي بيز انتكيني قبر عذابنا إشين بيگن داغي بر مسلماندار پايدا болду قبر عذابن жокко чыгарган داغي مسلماندار پايدا болду شوندуктан بيز Қауыр азабы жөнінде сөйлеп айтып береміз. Әлбетте бұл жөнінде көптеген хадистер және ошол қауыр азабына ишараттар Құрани Кәрімде келеді. Біріншісі имам Термизи, имам Ибну Маджа, имам Хаким риваят қылған Хасан хадисте әзіреті пайғамбарымыз айтады: «Иннал қабра ауалу маназил ахира, фаин нажа минху фама бадаху айсар». وإن لم ينجو منه فما بعده وشد منه قبر آخرتин алгачкы жайларынын бири кимде ким ошол кабрда кутула турган болсо андан кийинкиси ага оңой болот эгерде кимде ким кабрда кутулбай турган болсо андан кийинкиси ага кыйыныраак болот дейт мына ушул кабрда азап болот сөзсүз түрдө же жыргалчылык болот Эгер адам тозокко бара турган болсо, ага кабырдан башталат. Эгерде бейишке бара турган болсо, бара турган жери дагы мына ошол кабырдан башталат. Мына ошол кабырда бейишке кирип, бейиштикинде рахатын көрө турган болсо, андан кийинки сандан дагы жеңилирээк, андан дагы жакшыраак болот. А бирок кабырда азап көрө турган болсо, андан кийинки азап, тозокто азап андан дагы катуураак деген маани. Имам Байхақи рахимахуллах тааланын İspatu azab-ül kabr. Kabr azabın bekemde beri degen kitabı var. Oşol kitapta 70'ten aşuğun, andan daha gövürük, 100 kançağa çeyin ki hadis hep geled. Oşonun bardığında kabr azabının bari kendigin dalil degen emne hadisler. Alımlar cin çıkar ve ayet işat, ayrıca nesafi canavaşkalar. Oşol kabr azabın belgilegen hadislerin sanı öte göp bolğunduğuna baylanıştu. Muna oşol hadisler mutavatir ma'nan. Manevi tarafta mutavati daracağa cetip anı inkar kılgan adam Müslüman emes bolup kalat degenge cetken. Gebir tayfalar kavrazavın işenbeyiz degenler muna uçul hadislerdi bilbegenler. Ce hadislerdi ahat eken al mutavati remes eken degen pikirde kalganlar üçün umatı bir tuğandır. Oşonduktan biz kavrazavına işenü oşol bizde Müslümançılık parzlarımızın biri umatı bir tuğandır. Ağa eç kaçan inkar kılgan al adamı imandan çıkarıp koyat. Kavur azabın adamda ruha o yok bu degen mesele. Cevap, azabul kabr la yumkinu en yesma'a as-sakalan, el cinnu vel ins. Kema kâle sallallahu aleyhi ve sellem en il kafir, fe yasihu sayhatan yesma'u kullu şeyin illa sakalayn. Peygamber aleyhisselam hadisinde İmam Ahmet rivayet kılgan sahih hadiste Peygamber aleyhisselam aytat, kavur azabı baştalgan dışı kavurda adam şunçalıktan geldi kıyıkırat, anı dünyanın bağırı gat deyit. İlla sakalayn, İnsan cana cingan ukbayt dedi. Mal uğat, can uğat, büt bardı uğat dedi. Bırak adam ukbayt, cana uşağın da öyle emine cin uşağın öykü uğan ukbayt durmadı bir tuğanım. Meselenin bardığı anda emez. Anın bara kendi gündemez. Antiken ilgerten alımlarımız
ошол маселени эмне бар деп келишкен. Жок дегендер кийин гана чыгып калган. Урматтуу бир тууганым, маселе ошол кабыр азабынан эмнелер сактайт бизди. Ошого көбүрөөк токтолушубуз керек. Анткени кээ бир адамдар кабыр азабы жок деп өздөрүн өздөрү алдап жүрө бергени менен, урматтуу бир тууганым, анын бар экендиги анык. Адамды кабыр азабына дуушар кылып кое турган нерселердин эң эле биринчиси аш-ширку валь куфру. Биринчиси ширк жана урматтуу бир тууганым куфрлүк. Эгерде бир адамдар мусулманчылыкка кире албай аткан болсо, теңирчи болуп кеткен болсо, же илгери коммунист бойдон жүргөн болсо, кудай жок деп мисалы үчүн кафыр, ач кафыр болуп, же өзү мусулманмын деп туруп, бирок мусулманчылыгын ичинде ширк кылып, мушрик болуп, арбактарга сыйынса, же кабырларга сыйынса, же дарактарга барып кездеме байлап, ошондой сыяктуу бир нерселерди кылып, булактарга сыйынып, Сулайман тоого барып сыйына турган болсо, булар өздөрү мусулман болуп көрүнгөн менен чындыгында булар эме ширк адамдар, мушриктер, булар ошол кабыр азабына дуушар боло тургандар. Урматтуу бир тууган, биринчи мына ушул маселе. Экинчи маселе, себептердин бири, буну бардыгыбыз билебиз, адаму таназух минал баули, бул адам заара кылып атканда ошол заарасынан сактанбагандар. Узунураак шым кийип барып туруп заара кылып атканда жерге тийип чачырап кайра шымына келип тийип аткан мына ушул адамдар, кээ бир адамдар күнөө эмес деп ойлогондой болгону менен мына ушул эмне кабыр азабына дуушар боло турган маселе. Азирети имам Хаким өзүнүн Мустадрак китебинде риваят кылгандай, Ааммату азабил кабри минал баул. Кабыр азабынын көпчүлүгү мына ушул заарадан улам келип чыгат. Ошондуктан биздин шариятыбызда шымыңарды болушунча кыскара кийин аракет кылгыла, колуңардан келсе отуруп заара кылгыла, эгерде туруп заара кыла турган болсоңор жанагыдай бир жумшак жерге болсун, ага тийип заара кара чачырабай турган болсун деген маанилердин баардыгы урматтуу бир туугандар бекерин айтылбайт. Кээ бир адамдар бар, ошол шымдарын мисалы үчүн 2 жылда бир жуушу мүмкүн. Үттөлгөн бойдон ал кара болуп билинбейт. 2 жылдан сууга салып чылай турган болсо, капкара болуп кири чыгат нары жака. Үтүктөгөн бойдон жылтырат жүрө берет, чыттап көрсөң анын баары заражатанат. Ошонун баардыгы эмне ошол адамдын денесине жуккан, шымына жуккан нажасаттан улам келип чыгат деген маани. Экинчи бир чети ошол жанагы истинжа кылбаган учурда дагы. Кээ бир адамдар ошол даарат алганда, башка кылганда истинжага көптөн көп маани бербей коет. Мисалы үчүн ошол заара кылгандан кийин дагы жакшылап кургактабай коюп эле шымын кийип ошол шымына жанагы заарасы чыккан бойдон кете берсе, ошол адамдардын дагы эмне акыретте азабы кабырда урматтуу бир күчтүү болот. Андан кийинки маселе ошол адамды кабыр азабына дуушарлап турган маселенин бири, урматтуу бир тууганым, бул намима. Намима деген бул кыргызчасы ушак. Бул деген наклюл калами байнан наси ала сабили ихдатил хусумат вал машакил вал ифсад байнахум. Адамдардын ортосунда проблемаларды, талаш тартыштарды, бузууну жана жаңжалды кылуу үчүн адамдардын сөзүн бири бирине ташыган же акыбалын бири бирине ташыгандар мына ошол булар тозокко түшө турган кабыр азабына түшө турган адамдар эсептелинет. Кээ бир адамдар бар да, мисалы үчүн көчөдө иш кылып жүрсөң барып башка бир досуң айтат, же болбосо аялың айтат, башка кылып тигиндей кылды, мындай кылды, мындай сүйлөдү деп жубайларды уруштурганы, же болбосо досторду уруштурганы, же жөн эле адамдарды уруштурган, айрыкча мына саясатчыларда ошол ушакта бири бирине барып айтып отуруп душман кылып бергендердин баардыгы мына ошол тозок отуна, кабыр азабына дуушар боло турган адамдардын катарына кошулат. Марра Набий саллаллаху алейхи ва саллам би кабрейни факал. Күндөрдүн бир күнүндө пайгамбар алейхиссалам бир кабыр мазарын өтүп баратып айтты: "Иннахума ла юаззабани ва ма юаззабани фи кабирин. Ама ахадухума факана ла ястатри минал баули ва амма ал-ахару факана ямши бин намима". Муна экөө кажан көмүлгөн кабырдагы экөө азапталып жатышат деди. Булар чоң деле нерсеге эмес деди. Азапталган жери жок. Силер чоң деп эсептебеген нерсеге азапталып атат. Бирөө эч убакта заарасынан сактанбайт эле, чачырап тийип басып жүрөт эле. Экинчиси дайым ушак айтып басып жүрөт эле деди. Чоң нерсе эмес дегени өзү чоң нерсе, күнөөсү. Бирок адамдар ошол нерселерди аз эле деп түшүнүшөт. Адамдар ошого маани бербей, кичинекей нерсе экен деп маани бербей коет. Көп адамдар ушакты кадимки тамак жеп аткандагы деле көрөт. Бисмиллахир рахманир рахим ушакка кирет, бүтүрүп туруп, анан салават басып кете бере тургандар көп болот. Карасаң үй бүлө бузулуп кеткен, достор бузулуп кеткен, бир туугандар ажырашып кеткен болот. Бардык эмне үчүн? Ушак бирөөнүн сөзүн башка бирөөгө ташып баргандыгы үчүн. Чындыгында булар кабыр азабына дуушар кылгандар чоң күнөөлөр урматтуу
бир турган. Бирок адамдардын өздөрүнүн көкүрөгүндө, өздөрүнүн көйдөнүндө буларды маани бербейт. Кичинекей экен эле деп коюп басып жүрө беришет. Анан туруп заара кылба десең айтат пайгамбар туруп заара кылган. Пайгамбар алейхиссалам туруп заара кылган учуру бар. Ол туруп заара кылган ыңгайсыз жерге түш келгенде өтө борпоң топурак болгондо кайсы бир эски урандынын түбүнө барып туруп заара кылгандыгы бар. Анткени отуруп заара кыл ошол чачырабаш үчүн гана. Бирок кээде туруп заара кылган мүмкүнчүлүк болуп заара чачырабай турган болсо ага шарияты уруксат берет. ثم أخذ جريدة رتبة فشقها نصفين فغرز في كل قبر واحدة قالوا يا رسول الله لما فعلت هذا قال لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا кийин пайгамбарыбыз бир бутакты алып бараттан бутак сындырып алып экиге бөлүп экөөн үстө таштап койду деди эки бутакты бөлүп туруп эки кабын таштап койду анан сурашты эмне үчүн ушундай кылдыңыз эмне үчүн мына ушул тиги бутакты алып туруп сындырып дарак таштап койдуңуз дегенде айтты. Мына ушул эки дарактын бутагы кургаганга чейин тигилердин азаптары жеңилдейби дедим дейт. Анткени жашыл дарак бул өмүрү бар дарак, дарак тасбих айтат, таш тасбих айтат, дубал тасбих айтат, анын бардыгын биз билбейбиз урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн мазарларга жанагыдай бир дарак эккен, же мазардын өзүнө апарып экпесең дагы башка жака арнап эккен жакшыраак болот. Азыр мисалы үчүн биздеги эң эле нерсе ушундай бир чоңдорубуз өлүп калса, эми мамлекетте кызматчы болуп жүргөн ага таштан эстелик курушат. Колодо мунча эстелик, мында мындай эстелик, бүт бардыгы сырап бир тыйын зыяны жок, кайра көп пайда, көп бир тыйын пайдасы жок, көп зыяны бар. Ага жамгырды өткөзбөйт, ага башканы кылат, ага деген барып-барып ширк болуп кетиш ыктымалы бар. Ошондон көрө эгерде чында ошолорго сооп жеткиргиси келип атышса, анда булар эмне кылыш керек? Дарак эксин. Мына мазарлардын бардыгы боп-боз биздики. Ошол мазарларды көмгөндө үстүн жанагыда тоо кылып бастан чаканыраак кылып төөнөркөчүндөй кылып туруп, анан мындай бир тартип менен эгип туруп, ошол жерге дарак эгип койсо, ошондон эмне жетип турат? Хадистерде келет, эгерде бирөө бир мөмөлү дарак эксе, ошондон чымчык жесе, мал жесе ал эмес, жанагы уурлар уурдап барып жесе, жана жаш балдар дейт го, ошондон дагы сооп жетип турат деген ушундай осуяттар бар. Ошондуктан ушул маселеге урматтуу бир туугандар эмне маани бериш керек? Көп адамдар маани бербейт. Ошону менен кабырга түшө турган болуп калып кете берет. Демек бир дарактын бутагы тасбих айтса, ошол тасбих ага жетип турса, пайгамбар багыштап ошол жерге даракты экти, дарак таштады деген сөз. Демек тирүү адамдын тасбихи жөн эле соого жетип турат. Отурган адамда бир адам субханаллах, субхан тасбих айтып туруп, ошону багыштап койсо бирөөлөргө, ошону соого жетип турат. Ал эми тасбихтин эң улуусу Куран-ы Карим. Эгерде Куран окуп туруп соон багыштасаң, бул дагы жетип турат. Анан бирөөлөр бар, имена мусулманчылыкты Куран окусаң болбойт ал деген бидат деп ошентип жүргөндөр бар. Айткан сөз туура эмес, булардын баары сабатсыз. Анткени Ибн Теймия өзү, Ибнул Кайим өзү, Мухаммед ибн Вахаб өзү салафидин имамдарынын бардыгы мына ошол Куран окуса соо жетет деген айтып берген. Ибн Теймия фатавасында, Ибнул Кайим ар-Рух деген китебинде, Ибн Абдул Вахаб өзүнүн Ахкаму таманил маут деген китебинде айткан, буну өзүбүздүн макалабызга урматтуу бир туугандар келтиргенбиз. Андан кийинки маселе урматтуу бир тууганым, адамды кабыр азабына, барзакт азапка келип кое турган нерсе, бул гайбат. Гайбат деген сөз башка бир адамдын кылган иши. Ошол кылган ишин же айткан сөзүн башка бир жерде барып айтасың. Айткан иши, кылган иши күнөө деле болбошу мүмкүн. Бирок ошол ээси укса капа болуп кала турган болсо. Эгерде бир адамдын сөзүн же анын кыймыл жоругун башка бирөөгө айтып барасың, ошол айтып барган сөзүңө тиги иштин ээси уга турган болсо, капа боло турган болсо бул гайбат боло берет. Мисалы үчүн бирөөнүн бою өзү 1.50. Ошонун бою 1.50 кыска деп айтсаң, ошону тиги 1.50 болгон адам укса капа боло турган болсо, мына ушул гыйбат болгон болот. Мына ушул кыяматта барзакта дагы азап келе турганга эмне келип калат? Бул боюнча Азирет Абу Дауд өзүнүн китебинде урматтуу бир тууган рыбаят кылган. Андан кийинки маселе бул биздин чоңдорго көп тиешелүү, мамлекет иштегенде көп тиешелүү аль-галул дейт. Бул эмне десе, ас-сариқату мин аль-ганимати аллати яғнимуха аль-муджахид фил қитал. Бул адатта жихатта түшкөн жанагыдай ганима олжодон уурдагандарга айтылат. Азыркы учурда мамлекеттин бюджетинен уурдагандарга да ушул айтылат. Кимдеги мамлекеттен уурдаса, кол коюп акчаны көбүрөөк алып койсо, ошол жерден коррупция кылса, мародер өзүнчө булар. Бул коррупция уурдаган ачык чоң болуп, начальник болуп, ошол жерде кожоюн болуп, мамлекеттин жерлерин менчиктештирип алса,
анан ошондон жей турган болсо, ошол жерде чоң болуп иштеп турган үчүн адамдардан процент алып иштеп бүтүрө турган болсо, ошол мамлекеттин мүлкүнө кол салгандын бардыгы дагы, урматтуу бир тууганым, мына ушунун катарында кошулуп бирип атат. Анткени булар эмне? Жалпы мусулмандын мүлкүнүн урдагына кошулат, урматтуу бир тууганым. Бул Куран-ы Каримде Али Имран сүрөсүнүн 161-чи аятында мына ушул жөнүндө Аллах Таала өзү айтса, андан башка мисал үчүн муттафак алей Бухари Муслим риваятында дагы мына ушундай хадис урматты бир тууганым келет. Андан кийинки кабыр азабына түшүрө турган маселе орозонун күнүндө эч бир себепсиз оозун ачып алуу дагы болот. Кээ бир адамдар орозону оюнчу көрүшөт. Эрте менен бардык оюнгор тутуп алат да анан түшкө чыкканда кичине курсак ачып курулдап келсе эле барып ачып алып, ой, ооруп атам, сооруп атам деп ушинтип жүргөндөр бар. Бул ошо орозого маани бербегенди. Кимде ким жөндөн жөн эле ачып ала турган болсо, мына ушул адам дагы кыяматка барганда кабыр азабына дуушар боло турган адамдар. Булар андан сырткары бул дүйнөдө каффара тутуп берүүсү урматтуу бир туугандар милдеттүү болот. Өтө бир зарыл себептен улам гана эме кылбаса, анда эмне мына ошолордун бардыгы урматтуу бир тууганым Хаорадан түшүп кала турган болот. Бул боюнча Пайгамбарыбыз алейхиссалам, имам Хаким, имам Табарани риваят кылган хадисте, сахих хадисте ушундай маанидеги маселе келет. Эми бул тозокко кабыр азабына түшүрө турган амалдар болсо, кабыр азабынан куткара турган амалдарды айтып өтүш керек сөзсүз түрдө. Сен кайсыл бир жерге барсаң, ошол жерге барганда бул арам, бул арам, бул арам, бул болбойт, бул болбойт дей берсең, сен туура эмес кыласың. Мунун бардыгы тарихип адамдарды коркуп чочуткан. Бирөөлөр бар, бул болот, бул болот, бул болот деп таргып гана берет, таргып бербейт. Даават туура даават, таргып менен тархип өкө бири менен бири баланс болуп келгенде. Кээде даватчы туугандарыбыз кайып коюшат го, булар эмне кылат десе, буларын таргып эле бере берет, тархип жок деп айтышат да. Кээ бир айтылган сындар эми бардык жамаатка айтылат, муну өзү айтпаса башка бирөө айтат, таргып айтасыңа таргып бербейсиңер дейт да. А чындыгы даават ошо чоң даватчылар болуп жүргөн ушундай тартип ошондой, таргып менен тархип, бейиш менен коркутуу, тозок менен сүйүнтүү экөө мине бирдей даражада болуп кетиш керек. Эми айттык, тозокко түшүрө турган нерселерди сен тозоктон сактай турган, кабыр азабын сактай турган жолдор кайсылар десе, биринчиси урматтуу бир тууганым бул намаз. Бул эмне? Урматтуу намаз болуп эсептелет. Кээ бир адамдар намаз окубайт, бирок бейишке баргысы келе берет. Кээ бир адамдар намаз окубайт, бирок Кудай аны колдоосун, Кудай аны коргоосун каалай берет. Кээ бир адамдар намаз окубайт, бирок өзү жашоодо бактылуу болгусу келе берет. Экинчи зекет сөзсүз түрдө, үчүнчүсү орозо, төртүнчүсү фаалул хайрат, бул жакшылык амалдарды кылуу. Жакшылык амалдар, урматтуу бир тууганым, сөзсүз түрдө мечитке байланыш шарт эмес, балким адам заттын бардыгына жардамын тийгизе турган бол, ошонун бардыгы жакшылык амалдарга кошуло берет. Жетимдерге тамак берген, же болбосо жанагыдай бир азыр жолдорду өткөндө дагы айттык эле, дагы айтып атабыз, уурдагандар, мына Ош Бишкек жолу, Сусамырда тешилип кеткен жолдун бардыгы. Качан эле курулган муну? Ошону кургандар премьер болду, башка болду, башка болуп жүрүштү, ошол жерден уурдап жеген, болбосо анчалык бузулуп кетпейт эле. Башка элдердин жолдору салынып турат, канча жылга чейин, биздики болсо тез эле калбыр болуп калат. Ошол жерден кимде ким авария болуп, ошол жерде машиненин дөңгөлөгү тешилет, ошол жерде машине деген кыйшаат, ошол себеп болуп барып өлө турган ошонун бардыгы ошолор ошого жооп берет. Ошон үчүн жанагы 10 жылдан кийин булар тоспош керек, анан кылмыштуулук 15 жылдан өтүп кетет дегендердин баарын жокко чыгарыш керек дагы, 100 жылдан кийин болсо дагы ошону оңдотуп, төлөтүп, соттоп, керек болсо өлгөндөн кийин соттоп коюш керек ошону. Ошону мүлкүнөн төлөп бере турган кылыш керек, урматтуу бир тууганым. Анткени адамдардын мүлкүн уурдагандарга өздөрүн өздөрү мыйзам чыгарып алып, андай мындай деп кете берет. Азыр мыйзам өзгөрүлдү, эми андай болбой калды. Бирок ушундай барбочу, эгерде күнөө иш кылып уурдаса, 10 жылдан өтүп кетсе аны соттошпойт экен. Эскирип кеткен деп. Кантип эскирет ал нерсе? А күнөө иш кылсаң кыямат эскирбей тура берет, тозокко аны сала берет. Ошон үчүн мындай да ошентип анда 10 жылга чейин бекинип, качып кетип барып, акчаңы жеп же 10 жылдан келсең, аппак периште болуп жүрө берсең, эмне деген мыйзам болуп калды андай? Ошого барды качып кетип 10 жылдан кайра секин акырын келип калып, анан кайра парламентте депутат отуруп калышат бардыгы. Билебиз ким эмне уурдаган, кайра кантип келип отуруп калган, кайсыл акча менен ошо жанагыдай партияга кошумча кошуп кантип эмне депутат болуп калгандыгын. Уассадакату уассила, андан кийинкиси садака, колдон келишинче жетим жесирге, муктаждарга садака берип туруу,
жана сила тууган уруктар менен катташып туруу ошол адамды кабыр азабынан сактайт. Эгерде бир адам ошол карап көрсөң, садака берген кээ бир адамдарга жагат, кээ бирөөгө жакпайт. А тууган урук менен катташкан башка бирөөгө жагат. Эгер сен тууган урук менен катташканга жөндөмүң көп болуп жакшы болсоң, сен ошону бекем кармандагы ошоло менен көбүрөөк катташа берсең, иншалла Кудай Таала ошону менен сени эмне кабыр азабынан сактайт. Алвал маруф жана жакшылык иштер. Жакшылык иштер өтө көп урматтуу бир тууганым. Эгер де сен башка бирөөгө жакшы кеңеш берила турган болсоң, мына ушунун да урматтуу бир тууганым жакшы иш. Ушулардын бардыгын чогултуп келип, Азирети Пайгамбар алейхиссалам, имам Табарани, имам Ибн Хаббан, имам Хаким риваят кылган хадисте ушулардын бардыгын урматтуу бир тууганым айтып берет. Мисалы үчүн, иза дахала инсану кабраху, фа ин кана муминан ахаффа бихи амалуху, الصلاة والصيام قال فياتيه الملك من نحو الصلاة فترده دايتور شنتيب келип олтуруп эгерде кабырга киргенде биринчи намазынан суралып эгерде намазы болгон болсо ага жеңилдик бол ошентип ошентип урматы бир турган кете берет. Андан кийинкиси дуа. Дуа кылганда дагы касиеттүү бир дуа эмне ал истиадату биллахи мин азабил кабр. Дуа кылганда кабыр азабынан о Кудай мени сакта деп дуа кылыш керек болот. Азирети пайгамбарыбыз алейхиссалам имам Муслим риваят кылган хадисте мындай деп дуа кылган. Аллахумма инни аузу бика минал аджи вал касали вал жубни вал бухли вал харами ва азабил кабр. О жараткан Кудай Таалам, мен сенин жардам менен сактанам эмнеден? Ажиз, алсыз болуп калгандан. Алсыз болуп калган бардык тараптан бул жаман нерсе чындыгында. Күчтүү момун Кудайга жакыныраак алсыз момунга караганда. Акыл ээси, ден соолугу, билими, бүт бардык тараптан мусулман өзүн күчтүү кылган аракет кылып, ошого дайыма чуркаш керек. Вал касал жалкоолуктан. Жалкоолук мына ушул да урматтуу бир тууганым оору. Ошоюнчу пайгамбар алейхиссалам жалкоолуктан сени менен сактанамын деп сураган. Вал жубун коркоктуктан. Адамдарда кээ бирлерде дух жок. Кебирлерде эч кандай эмеси жок. Ошол адам эркектик, эр жүрөктүк, эр деген түшүнүктү алса эле, ошо улак чаап эле көкүрөгүн көтөрүп, спортке күйү машык болсо эркек болуп калып, андай эмес маселе. Андай эмес, балким акыйкатты айткан, акыйкатты жеткирген, акыйкат үчүн күрөшүп керек болсо жанын курбан кыла тургандар мына ошолор чыныгы эрле. Ар-рижал деген түшүнүк урматтуу бир тууганым мына ошол нерсеге келип так калат. Вал-бухул сараңдык. Сараңдыктан сактануу сактанам Кудай Таалам сени менен, андан кийин вал харам алжып каары болгондон. Адам дайыма дуа кылыш керек, каарыганда жакшы каарыйын, ынсаптуу каарыйын, балдарыма жүк болбой каарыйын, алжыбастан каарыйын деп дуа кылыш керек. О азабил кабр жана кабыр азабынан сени менен сактанамын деп дуа кылды. Пайгамбарыбыз Сахих Муслим риваят кылган дубасында кабыр азабына сактанамын десе, анан бирөөлөр келип алып кабыр азабы жок деп пайгамбардын сөзүн жокко чыгаргысы келгендер да. Кудайым сактасын. Эгерде Аллах Таала бирөөгө хидаят бербесе аят бир хадисге карабайт, ал каршы чыгып отурмайт бир тууганым. Динди ошол кээ бир адамдардан алышат. Динди Куран сүннөттөн албастан башка жерден алгандар мына ушинтип адышкандыгын өзү билбей эмне басып жүрө берет. Бир канча дубалар, андан кийин урматтуу бир тууганым кабыр азабынан кутулгандар десе, биринчиси шейиттер. Булар Алла Таала жолунда халис лилла, Алланын сөзү баарынан жогору болсун деген ниетте өлгөндөр, булар шейит болот. Анан башка бир нерсе үчүн, кресло үчүн өлүп калгандар, же барып эле бир катын талашы өлүп калгандар, же бир бийлик талашы өлүп калгандар, булар шейит деп айтылынбайт. Шейит деп акыйкат дин баарынан жогору болсун. Тууралык, чынчылдык жогору болсун. Ошол эгерде дин өкүм сүрүп турган болсо, ошол дин өкүм сүргөн, динге эркиндик берген мамлекет эркиндик болсун, эгемен болсун деп күрөшүп өлсө мына ушулар шейит болот. Анан кийин консерва талаш өлүп калса эле шейит болот дегендер ал таптакыр туура эмес маселе. Ким кандай ниетте өлгөн, анан тоңуп бомуш болуп өлүп калсалап келип шейит деп көмүп алсаң, анан да шейит болуп калып кетпейт. Экинчиси ал мурабит фи сабилиллахи тааля. Бул Аллах Таала жолунда мурабит дегени турган адамдар. Айрыкча азыркы учурда биз эки түргө бөлүнөт. Булар ошол Кудай жолунда мусулман чек арасында тургандар. Эгерде биз Кыргызстан мамлекеттин чек арасында туруп, бул тарабы Кытай, бул тарабы башка жерлерден коргоп аткан биздин солдаттарыбыздын бар, эгер ошол жерде өлө турган болсо, булар ниети түз болуп мамлекетти коргойм деген болсо, анда ушулардын өлгөндүгү да урматтуу бир тууган шейит болуп эсептелет. Ушулар Кудай жолундагы мурабит өкүмүндө болот. Андан сырткары мамлекеттин ичинде дин жолунда түз жолду карманып туруп, ар кандай агымдардын, фиркалардын, сектал
ошолардын көз караштарын четке кайтарып, ошолорго жоон берип турган биздин аалымдарыбыз, мына ушуларда Кудай жолунда тургандар мурабит болуп урматтуу бир тууган эсептелет. Мына ушуларга да кабыр азабынан сакталып калган адамдар. Андан башка жанагыдай бир ич ооруп өлгөндөр, андан сырткары эң негизги нерсе ар бир түнү кечинде Табарак сүрөсүн окуп жаткандар дагы кабыр азабынан кутулган болуп эсептелет. Курандын бардыгы жакшылык, бирок айрыкча Мүлк сүрөсүн, Табарак сүрөсүн жатарынын астында окуп жазса, ал Кудай Таалам аны кабыр азабынан сактайт. Имам Ибн Мардавуя ривайат кылган сахих хадисте пайгамбар зайтат суратул мулк хиял маниату мин азабил кабр. Мүлк сүрөсү кабыр азабынан сактай турган мына ушундай эмне сактоочу деп айтты. Азрет Абдулла бин Масуд айтат: "Ман караа табарака аллази бийадихи аль-мулк кулла лейлатин манааху Аллаху биха мин азабил кабр" дейт. Абдулла бин Масуд сахаби айтат: "Кимдегим ар түнү Табарак сүрөсүн окуй турган болсо, аны ал сүрө кабыр азабынан сактайт" дейт. Албетте бул сахабанын сөзү, пайгамбардын сөзү эмес, бирок бул сыяктуу сөздөрдү биз лаху хукму рафи пайгамбар айткан өкүмүндө урматтуу бир туугандарым биз билебиз. Кудай Таалам баарыбызды кабыр азабынан сактасын, Кудай Таалам шерменде кылбасын. Амин. Бисмиллахир рахманир рахим. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Акыр кучурда мынагы Кудай Таалам шерменде кылбасын, жолдон кырсыктардан кесепеттен өлүп аткандар, ошол граждандык согушта өлүп аткандар, о Йемендин зычуулугунда өлгөндөр, Сурияда өлгөндөр менен тең болуп ашып кетип атыптыр. Азыр Кыргызстан дүйнөдөгү эң коркунуч өлкөнүн катарына кошулуп калыптыр. Барсаң эле машина басып өлүп каласың деп. Ошон үчүн Кудай Таалам ушул жол кырсыктарынан баарыбызды сактасын, балдарыбызды сактасын. Машина айдагандардын баардыгына Кудай Таалам ошол кишинин акчасына көппөстөн ошол тартибин сактап айдаганды Кудай Таалам насип кылган болсун. Эгерде кимдегим чыкканда тартибин карабай, мен каттуу айдайм десе, Кудай Таалам ошол айдаган жеткирбей машина шал кылып койсун. Кудай ошолордун баардыгын, Кудай Таалам ошолордун машинесинен ажыратып койсун, ошолорду мүлкүнөн куржалак кылып, ошолордун баардыгын жөө жүргүзүп койгон болсун. Кудай Таалам, Кудай Таалам жол эреже сактаганды, ошол машина айдаганда машина айдоон эреже сактаганды, ошондой эле тартип сактаганды, жөө жүргөндөргө урмат көрсөткөндү Кудай Таалам насип кылган болсун. Ошондо ошолорду карап аткан биздин милициялар дагы тосуп туруп, 2-3 сом чөнтөккө салып кетире бербестен, апарып ушулардын машинесин алып, тартибин бекем сактаганды Кудай Таалам буларга дагы насип кылган болсун. Кудайым шерменде кылбасын, муну кошуналарга ынсап берсин. Кудай Таалам ушулар чек арасын ачып, таарын үчүн бияка чыгарбастан ичинде бүтүрүп кеткенди Кудай Таалам насип кылган болсун. Кимде ким жеке таарын үчүн элдин көз жашына, элдин ырысына тийгизе турган болсо, Кудай Таалам өздөрүн акыретке баргандан мурда тирүүсүндө өздөрүн жазалаган болсун. Кудайым шерменде кылбасын, Кудайым шерменде кылбасын. Кимдин колун эки тизгин бир чылбыр тийип, элдин тагдыры тийип калса, өзүнүн жеке таарын үчүн, аялына болгон таарын үчүн, балдарына болгон таарын үчүн элден чыгарбасын, элден айланып кетсин. Кудай Таалам аларды элди башкаргандан алыс кылсын. Кудай Таалам кол көтөрүп турган жамаатыбызга жакшылык берген болсун. Ооруп аткандарга шифа берсин, урушуп кеткендер жараштырсын, таарынышканда табыштырсын, перзент жокторго перзент берсин, адашып кеткендерге Кудай Таалам хидаят насип эткен болсун. Кудай Таалам кышта келди, Кудай Таалам ушул кыштан аман эсен чыкканды, иман менен чыкканды Кудай Таалам насип кылган болсун. Адашып башка жолго түшүп кеткендерге Кудай Таалам хидаят берсин. Алыста ырыск издеп, илим издеп жүргөн бир туугандарыбыздын баарын Кудай Таалам баарыбызды жаман сөздөн, жаман көздөн, жаман колдон сактасын. Илим алып аткан талип илимдерибиз бар, Кудайым ошол илимдерине илим береке берген болсун. Илми береке берип Кудай Таалам келген илимин жеткизген Кудайым насип кылсын. Чоңдорубузга, кичинебизге, аялдарга, эркектерге, бир туугандардын баарына Кудай Таалам береке берсин. Биздин жүрөгүбүздө башка бир мусулманга деген жек көрүү, жаман көрүүнүн баарын Кудай Таалам алып салсын. Кудайым эки дүйнө шерменде кылбасын. Акыретке барганда Кудай Таалам баарыбыздын даражабызды бийик кылып, пайгамбарыбыз менен бирге кошуна кылган болсун. Кудай Таалам карызы барлар карыздарына куткарсын, иш жокторго иш берсин, ооругандарга шифа берсин. Кудай Таалам ким эмне тилек менен жумага кадам коюп басып келсе, ниеттериңер баары караңдагыла, Кудай Таалам ошол жакшы ниеттердин баардыгын кабыл кылсын. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Амин, амин, амин. Бирахматика, рахмат.